Адамдар эмне себептен кыйкырышат? Суроо жаралат да, адамдар эмне себептен, эмне үчүн кыйкырышат деген суроо жаралат. Мисалы, адамдардын, мисалы, ал адам наушник тагып алган жок да, ал акырын сүйлөй берсе деле угат. Өзү ал бири бири менен аябай жакын эле турушат, бирок ошол баягы экөө алыс тургансып, бири бирине аябай катуу сүйлөшүп атат да, бирок жакын эле турушат. Эмне себептен алар бири бири менен жакын турушат, бирок кыйкырып урушкандар? Алардын жүрөктөрү өтө алыс, бири биякта болсо, бири аякта, аябай алыс да. Ошон үчүн бири бирине жүрөктөрүнө жеткизиш үчүн алар кыйкырышат, үнү чыгышат урушканда же бир нерсе түшүнүшпөгөндөчү. А билесиңерби, мисалы үчүн, жаштарды карап турган болсок, алар аябай шыбырашып сүйлөшөт, себеби алардын жүрөктөрү бири бирине аябай жакын, алыс болсо деле, алыстан эле туруп алып, бири биринин жүрөктөрүнөн сезип турушат да. Ошол себептен адам кыйкырышат экен, эгерде жүрөгү алыс болгон болсо.